Жакшынакай эле мындай. Звезда болуп. Жакшынакай болуп, уже не хочу. Э, жанакы ТВ Кайгуулдан өзүң кебетен көрдүң беле? «Тартпа деп атам» деп камерасын алып жолой экенинчи. Билбейм, анда пластика жок эле, уже пластика кылдым полностью. Эмне пластика кылдың? Канчадан алдың, сатып алдың пластиканы? А? Пластиканы канчадан сатып алдың дейм. Акча көп. Акча көп, аябай бизге түшүнүктүү болду. Эми мындай суроо да. «Жаско, өзүңө келчи, брат», — дейт го. Я же не брат. Ой, ой, Жаска, Жаныбек вырывается. Я не хочу. Что ты не хочешь? Артка кайтышка да. В смысле? Я не понимаю вас, можно на русском? Пошел ты нахуй. Я де кыргызча, орусча билбейм деп эле. Мен негизинен айтсамчы, негизинен кыргыз эмес да меники, кыргыз эмес. Мен кыргызча сүйлөйм, негизинен кыргыз эмесмин. Анан? Вот силер, например, кыргыз болуп кыргызча сүйлөбөйсүңөр. Эмнеге биз кыргызча болуп кыргызча «Жаска, брат», — дейт да, «Эркек эмеспи бул?» — дейт. Эркек эмесмин. Бул эркек эмес, эркек эмес, таң калып. Э, Жаныбек, ошо канча жашыңдан ушундай сен кыз экениңди түшүндүң? Канча жашыңда? Сени злой бала аккаунт ачылгандан бери мен кыз экенимди өзүм сезе баштадым. Не в тему болуп калды биягы. Канча жашыңда ушундай өзүңдү кыз экениңди сездиң эле деп суроо берип атам. Көтүңө кирип атабы? Мен кыз экенимди сезем, эркек экенимди сезем, көтүңө кирип атабы сенин? Кирип атат, айтып койбойсуңбу, айбол чыгарбай. Айтсаң. Эмнени айттың, эмнени айткың келип атат менден? Блядь, без макияжа соска болуп калыпмын. Өзүмдү өзүм сүйүп кеттим. Жаныбек, койчу, эй, родной, кечээ эле чүкө ойноп жүрбөдүкпү? Именно сага вообще мен киргим келбей калды. Отписка кылып чыгып кетем. Эми вообще боюнума катуу тийип атасың сен. Угуп айтасың, угуп айтасың, Жаска, алло. Алло, алло десең. Алло, Жаска. Кимди издедиң? Жаныбек, родной брат, кандай? Сыймыксыңбы? Котогуңду издедим. Ооба, мен сенин сыймыгыңмын десең. Айбал эле. Алло. Кандай, кандай? Бля, ушунчалык нефтемщица дейм да, нефтемщик экенсиң, э. Постоянно путаю ошо, сен кызсыңбы же оносуңбу же баласыңбы? Три в одном сың да сен. Ой, мен кызмын, кызмын. Бул жини крышасынан тайып, көттөрдү кошуп, көт болуп кеткен. Эмне эле, вообще не поняла. Көттөрдүн арасында сен жүрбөйсүңбү, бля? Жок, сен, например, карасаң. Э, Жаныбек, бля, койчу, что там базаришь, э? Давай. Жок, мен вообще сенен капа болуп кеттим негизиненчи, жаман көңүлүмө катуу тийди чындыгында. Көңүлүңө? Жаныбек деп койсомбу? Эмнеге? Эми мен элден күтсөм эле, сенен күтмөк эмесмин. Мен ошо элдин арасындамын да, ты че да? Жок, сен эл эмессиң да. Кандай сен эл эмес? Эй, Жаныбек. Эмне, негизиненчи, нет, сенин мындай эмең бар, өзүңдүн личный аккаунтуң эмес, сен негизинен злой бала деген атың бар, любой жакта айтылат болчу. Анан? Анан банан. Көтүңө банан ошо. Эми сен астына өзүңдү билишиң керек да, бул жакта. Эмнени билдиң, эмнени айткың келип атат мага? Ошону түшүндүрүп айтчы, жанатан бери сен айта албай койдуң го. Э, брат. Да. Эле Жасканы издеп жүрөм деп атпадың беле, мына Жаска. Менби? Ооба. Таанышам депчи, жанатан бери эле суранып. Нахуй мне это нужно. Кандай сен? Эмес, блядь, могу очкини тагып алып туруп, пидорас, уже очки сезон бүттү, уже очкини чечпейсиңби? Сигаретиң көтүңө тосуп уктуңбу, блядь? Очкини чеч, пидорас. Это ты пидорас, уктуңбу?